Бир тууганым таянар, асылдарым, асказодой бел болор жакындарым. Карааныңар дем болот, кайда жүрсөм, амандыгын тилеймин баарыңардын демекчи. Бир тууган бул дүйнөдө баарыбыз үчүн өйдөдөбө кылдыйда жүлөк болчу асыл адам. Бүгүн биздин студияда бир туугандар конокто, алар ырчы Сема жана иниси Айбек. Саламатсыздарбы? Сиздер үчүн бул жашоодо бир туугандын орду кандай? Бир тууганың көп болсо, ошончолук сен бай болосуң. Көп жерде сен колуң узарат. Көп жерлерге сен жетишесиң. Беш бир тууганбыз. Эң улуубуз байкебиз Кумарбек. 1978 жылы төрөлгөн. Үй бүлөлүү, эки баласы бар. Андан кийин мен, Самарбек, 80 жылкы болом. Үч балам бар. Менден кийин Жанарбек, анан кийин Тынарбек. Ооба, үй бүлөлүү бир баласы бар. Тынарбегибиз да үйлөндү. Анын эң кенжеби Айбек. Пока бойдок, 88 жылкы. Биздин арабыз эки эле жаш. Бирок сиз байке деп сүйлөйсүз. Мен көп эле жерлерде 4-5, 3, 5 жашты сен деп сүйлөшөт. Сен сүйлөп сүйлөшөт. Улуунун айтканы туура эмес айтса да макул деп кое берет. Бизде ушундай тарбия. Биздин үй бүлөбүздө жалаң жигиттер, эркектер болуп атат да, кыз болгон эмес. Эркек болгонубуз менен бирок үйдү уборка кылат элек таптаза. Себеби үй таза болуш керек деп ошо үйрөнгөнбүз да. Ал бир. Экинчи жагынан ошол көп эле учурларда биздин атабыздын тарбиясы деп койсок боло берет баягы. Көбүнчө мен айрыкча азыр ошону байкап калдым. Биздин атабыз деген тамак ичип бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө бир 30 мүнөттүк бир бизге маек куруп берет эле да. Эми бул жашоодогу көп нерселерди айтып биз ошону тарбиялаган экен эле да. Ушул мага чейин келип азыр атамдын биз бир көз карашы бизге жетет эле да. Айбек, айтсаңыз Сема ага катары кандай тартипке салчу эле сизди? Бизди кичинекей кезибизден бардык эмелерге, ар кайсы эмелерге үйрөтүп келген. Чынында айтканда чыгармачылыгы ошо кичинекей кезибизге бизге да өткөрөлү деген максатта может кичинекей пианиноларды ойнотчу, бизге сабагыбызды ойнотчу, окутчу, мындай кылыш керек деп. Спорт жактан да калтырчу эмес. Ошол кичинекей кезибизден эле деги эле урушпаптыр, азыркыга чейин урушпайт, бирок бир сөздү айтканда мындай мүнөзү жагынан катуу эле десе болот, бирок сөз менен түшүндүрүп жеткирип айта алган байкебиз болчу. Ошону биз баарын бир айтканда эле баарын түшүнүп эми айткандай болуп ошондой болуп калчубуз. Азыр деле ошол тартипке кандайдыр бир жактан бекем болчу ооба чын. Эмне дегенде Самаркем кайсы айтканын ошону кылдырыш керек болчу. Мисалы мондай жаса десе ошону биз кылышыбыз керек болчу. А кылбай калсак же туура эмес кылып калсак анда кайта отуруп туруп башынан үйрөндүрүп үйрөтүп могу жери момундай болчу деп окутуп кайта ошондой жеткирип койчу да. Мүнөзү негизи эле аябай жини келди дегенде менин билишим боюнча аябай жини келгенде эмнеге момундай кылып койдуң же болбосо эмне кылган жоксуң? Ушул бир сөз эле бизге аябай мындай сөккөндөйбү же мындай аябай катуу айткандай эле жетет. Бир тууганыңа катуу сүйлөй албайсың да анан бир иногда ушундай моменттер болуп калат да анан мага жакпай калса мен сүйлөбөй койгом да булгачы. Жаш кезде кичинекей чакта атаандашуу деген көп болот го. Сема, сиз улуулук кылып Айбекти көмүп жумшачу элеңиз? Азыр деле ошондой да, көнүп калганбыз да. Алло Айбек, катасың? Мен ушуларды берип коюп таштап койчу э, анан бул жерден да аласың. Эми эле давай мен баягы ойлонбойт экенмин, азыр ойлонуп көрсөм бул деле чоңойгон да, жумушу бар, убакты барбы жокпу, баягы көнүп калат экенсиң да анан же бул жок деп айта албайт. Мындай чуто ойлонуп көрсөм кийин чуто чалсам эми булардын жумушу бар да азырчы. Эми көбүнчө жумуш чыгып калды, могу жерди бүтүрүп калды дегенде мен дагы негизи көнүп калгам. Айбек мырза, айтсаңыз Сема ага катары кандай колдоолорду көрсөтүп келет? Эми кандай десем, мен биринчи келгенде бул жака университетке өзү 10-чу класста келгем. 10-чу класста мектепке келдим. Самарбек экем үйүндө жашадым. Анан кийин университетке окудум, улуттук бала саганатында улуттук университетине. Программистика факультетине окугам. Ошол жерде окуп жүргөндө дагы үйдө чогуу жашадык. Баардык менин контрагыма, жол керээ маселелерин жана туулган күн же мындай шаң шөкөт майрамдарга дагы баардык жагынан финанс жактан жардам келип жүрдү. Спонсор болду десем айтсам болот, так эле болот. Көп жактан мисалы ал финанс жактан эле эмес, мындай поддержка жактан ошол эле убакта
чоңоюп мен университетте окусам деле ошол маалда деле окуу жагынан деле жардамдар болот да. Анан ырчылык жактан анча-мынча башта окуп жүргөндө мисалы гайыга түшүп калсаң ушул ушундай моменттер болгон да. Гайыга түшүп калып байкем ырчы деп десем кээ-кээлер кое берсичи макул. Бирок нарушение этпе деп эми мындай мелкий нарушение болгон жерлерде кое берсичи ушундай жардамдар болду. Сема, Айбек үйдүн эң кичүүсү экен. Кичинекей бала болгондуктан кылык чоругу мүнөзү сиздин эсиңизде болсо керек. Айбек биринчи классында мен студент болуп кетип калдым. Бул эң кенжебиз болгондуктан мен баягы бул кичинекей бала эле да, биринчи класс болгондо мен 95-жылы студент болуп уже шаарга кетип калганбыз. Мүнөзү да Айбектики башкача да. Токтоо, биз мисалы 15 жолу сүйлөсөң 2 жолу эле сүйлөйт. Таң каласың да, бул жаратылыштан турбайбы депчи. Биз 5 бир тууганбыз, бирок 5 бир туугандын мүнөзү 5 ар башка да, 5 башка да. Анан таң калам да, көрсө ушундай болуп турбайбы депчи. Айтсаңыздар, ага ини катары сырдашасыздарбы? Субординация деген бизде аябай өнүккөн. Чек, бул чектен ушундай. Анан жакыныраак баягында уда өсүп калган жакыныраак адамдар менен жакыныраак жүрөбүз, ушундай да. 5 бир туугандын ичинен Айбек эмнеси менен айырмаланып турат? Ошол балким сизди тартып музыкага жакындыр. Негизи музыкалык жактан биздин үй бүлөбүз аябай музыкалдуу үй бүлө да. Анан Айбек баягы Титаниктерди ырдайт эле ошол маалда Айбек э. Мектептин досторунун арасынан эң ырчы жагынан жакын Айбек эле. Бул өнөр сиздерге кимден өткөн? Көбүнчө биздин үй бүлөбүздөн апам аккордеонду ойнойт эле. Атам болсо комузда өзүнүн күйлөрү бар, ыр жазат. 91-92 жылы республика боюнча 2-чи местен алганбыз үй бүлөлүк ансамбль депчи. Айбек, сиз эмне үчүн бул кесиптин ээси болуп калдыңыз? Музыкага деген кызыгууңуз бар экен эле? Негизи эле мен ырчы жагына да кызыксам, бул жака да кызыкчумун. Жүрүп программистика деп атпаймынбы? Программистика окуп калдым. Ал жерде уже программирование. Азыркы интернет сайттарды разработка кылып иштеп баштадым өзүм элечи. Андан кийин юристке тапшырып кеттим. Анан юристтен кийин анан карап көрсөм азыркы пресс-служба мага эң ыңгайлуу кызмат экен да. Өзүмө да жагат. Кесиптешиңер болуп калды да. Ушул кызмат жагат мага. Башка жака кетпейм деле го дейм. Айбек мырза, ырчы агаңыздын бир кездеги көрөрмандарын сиз дагы көрүп билип калсаңыз керек. Бул музыка жагына кошулуп башта ошентип жүрчүмүн. Ошол маалда биринчи чыгып баштаган Саймак экен. Ырчылар менен жаңы таанышып, ошолор менен жүрсө мен көрүп алып коончумун. Бул ырчыны деген телевизордо көрчү элек, азыр эми мындай болуп калды деп жүрүп, анан клиптер тартыла баштады. Анан мен да музыкага кызыгуум пайда болгон ошондо. Анан ошентип жүрүп гастролдорго чогуу чыгып музыкаларды коюп, звук ачып болуп, света музыкаларын, анан уюштуруу жактарын карап берип ошентип жүрүп кийин уже убакыт өткөн сайын көп эле жактарын билип калдым го дейм. Биринчи концерт коюлганда аябай биз чогуу кубанып, чындыгында эле концерт болуп атат, Дворец спорта бул деген чогуң эми менмин деген артисттер коет, ырчылар коет деп биз дагы кубанып ошол жерде кандайдыр бир чынын айтканда башкача сезимдер болгон. Билгендерим ошол концерт убактарында эле билчүмүн. Баягы жанагы гүлдөр көп келет эле, ошол гүлдөрдү чогултуп калдым. Ал чогултуп тияка алып барып кийин кайтып үйгө алып кетет. Анан каттарды мен аркылуу берилишкен күндөр болгон. Көп мамындай каттарды кармап алып алып барып берчүмүн. Үйдүн кичүүсү эрке болсоңуз, балдардан таяк жеп калганда агаңыз сизге болушчу беле? Атаман деп коет го, ошол атаман болгум келип ошондой болуп жүрөт элем. Бирок өзүм жаштуулар эмес, менден уулулар кичине тиги башка жакта жашагандар мисалы. Ошолдон коркуп калдым же аркы берки чото жеңилип калдым деп айтсам таяк жеп калдым десе бас деп туруп алып барып туруп мисалы давай эркекче чыккыла мушташкыла дейт эле. Бирок мындай жөн эле надежда болуп берет эле да магачы. Анан кээ берки күндөрдү мисалы болду башка жакта улуу балдар мисалы таяк жеп ошолордон ошондой болгондо Саймабек байкем как раз келип калат анча мынча шаардан келип калганда айтсаң барып туруп
Данк кылабы, эмне кылабы билбейм. Эртеси тилерге кечирим сурап, ошондой болуп калчу. Бул эми баягы бала кезде деген бир жаш деген чоң роль ойнойт да. Анан өзүнөн бир жаш, эки жаш чоңдор менен мушташтырат элем да. Эми мушташтыргысы деп моунтип баягы кызыл кан кылбай, мен эмне кылат элем? Күрөштүрөт элем, кол күрөштүрөт элек, баягы күрөштүрүп аккуратно культурночу. Бирок ошол жерде деле күчүн мындай сынап койсоң билет болот да бири биринчи. Айбек, айтсаңыз, Сема мырза кандай бир тууган, кандай ага? Атам мисалы мен үчүн тоо болсо, мисалы шамалдан тоскон, бардык жагын тоскон. Самар Бекбай экем деле ошондой, мен үчүн тоо, мен үчүн үй, мен үчүн бардык ишенген, эң мыкты деген ишенген мындай надеждам. Кандай проблема болсун, проблемабы же сүйүнүчүмбү? Эмне болбосун, эчтеке сыр жок бизде. Баарын болгондой болуп айтып. Мен үчүн абдан эле чоң мындай эң чоң дүйнөдө эмне болсо, таяныч. Ошого салыштырып кое алам.